Сизди көп жылдан бери гипертония оорусу кыйнап келеби? Кан басымынын көтөрүлүшү, баш ооруу, баш айлануу, кулакта шум, колу бутуңуз муздап, түнкүсүн уйкусуздук? Анда мен сиздерге дарылануу менен кошо эле Алтайдын дары чөптөрүн сунуштайм. Алтай дары чөптөрү бийик тоолуу аймактарда, экологиясы таза жаратылышта өсөт. Күн нуруна бышып, табияттын күчүн өзүнө сиңип, бул дарылык чөптөр илгертен бери эле ден соолукту чыңдоого колдонулуп келинген. Алтай дары чөптөрү организмди тазалоого, иммунитетти бекемдөөгө, сергектик жана күч кубатты арттырат, жүрөк кан тамыр системасын колдоого жардам берет, денени чыңдап, сергек жашоого өбөлгө түзөт. Сизге кызык болсо, жазыңыз. Менин милдетим сунуштоо, тандоо өзүңүздүн колуңузда. WhatsApp номериме чыгып, акысыз кеңеш алып, заказ кылыңыз. Сизди көп жылдан бери гипертония оорусу кыйнап келеби? Кан басымынын көтөрүлүшү, баш ооруу, баш айлануу, кулакта шум, колу бутуңуз муздап, түнкүсүн уйкусуздук? Анда мен сиздерге дарылануу менен кошо эле Алтайдын дары чөптөрүн сунуштайм. Алтай дары чөптөрү бийик тоолуу аймактарда, экологиясы таза жаратылышта өсөт. Күн нуруна бышып, табияттын күчүн өзүнө сиңип, бул дарылык чөптөр илгертен бери эле ден соолукту чыңдоого колдонулуп келинген. Алтай дары чөптөрү организмди тазалоого, иммунитетти бекемдөөгө, сергектик жана күч кубатты арттырат, жүрөк кан тамыр системасын колдоого жардам берет, денени чыңдап, сергек жашоого өбөлгө түзөт. Сизге кызык болсо, жазыңыз. Менин милдетим сунуштоо, тандоо өзүңүздүн колуңузда. WhatsApp номериме чыгып, акысыз кеңеш алып, заказ кылыңыз. Сизди көп жылдан бери гипертония оорусу кыйнап келеби? Кан басымынын көтөрүлүшү, баш ооруу, баш айлануу, кулакта шум, колу бутуңуз муздап, түнкүсүн уйкусуздук? Анда мен сиздерге дарылануу менен кошо эле Алтайдын дары чөптөрүн сунуштайм. Алтай дары чөптөрү бийик тоолуу аймактарда, экологиясы таза жаратылышта өсөт. Күн нуруна бышып, табияттын күчүн өзүнө сиңип, бул дарылык чөптөр илгертен бери эле ден соолукту чыңдоого колдонулуп келинген. Алтай дары чөптөрү организмди тазалоого, иммунитетти бекемдөөгө, сергектик жана күч кубатты арттырат, жүрөк кан тамыр системасын колдоого жардам берет, денени чыңдап, сергек жашоого өбөлгө түзөт. Сизге кызык болсо, жазыңыз. Менин милдетим сунуштоо, тандоо өзүңүздүн колуңузда. WhatsApp номериме чыгып, акысыз.